Депутат калууга чыккан нече деген окуучуга танытпай, билим берип, бул дүйнөнү тааныткан. Кабак бүркөп, капалануу билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп тилдейсиңер. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусу мугалимдер силерсиңер, силерсиңер. Өз өмүрүн мектеп үчүн арнаган, адалеттик ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө тур тутуп, акылынан тарбиялап балкыткан. Мугалим жат деп тийген күндөйсүңөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен силер аны жеңерсиңер. Түйшүгү көп оор кесипти аркалап, өз кайгысын өзгөлөрдөн жашырап, окуучуга мээрим төгүп окутуп, жакшы инсан болуусуна талпынат. Жашоого жол көрсөтүп, багыт берген, талыкпас акыл эмгек сөзү менен билимдин бийиктикти урмат сыйды табышкан ак эмгектен, маңдай терден. Мугалим бул мөңөлүү бир дарактай, тамырында билим суу сапкандай, табигатты жаш муундарга таанытып, талбастыгы таш катарга баскандай. Мугалим сезимимде ыйык адам, мугалим бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандарды президент да мугалимден билим алган. Турмушка кесибине үңүлгөн, жалкоолукту четке кагып түңүлгөн, түйшүк тартып турса дагы жашоодо жүн жылмайганды үйрөнгөн. Мугалимдик бийик кесип чынында ирип жатат, анын түпкү сырында ал эми таразы жарышкан канчалаган калемгерлер арында. Баалайлычы мугалимдин кадырын, мертебесин, зорлуксуз сабырын, үрөк суудай тулуктукту, мугалимдер аман болсун ар дайым.